Расмий түрдө Ош шаарында 250 миңден ашуун калк жашайт. Бирок ошол сандагы калкты тейлөөчү бир гана борбор бар. Элдин тили менен айтканда паспорт стол. Мына ошол паспорт столдун бүгүнкү күндөгү тейлөө абалына көз жүгүртүп, шаарыбызда жайгашкан бир гана калкты тейлөөчү борбору жетиштүүбү деген суроолордун алкагында жарандык көзөмөл жүргүзмөкчүбүз. Биз менен болуңуздар. Калкты тейлөө борборуна кирген жаран алгач эле мына ушул жерден өзүнүн жарандык кызматынан пайдалануу үчүн атайын мындай электрондук талон алат экен. Калкты тейлөө борборуна келген жарандар азыркы учурда кезек күтүү көп болуп атат деп айтып атат да. Анан сиз талон берет экенсиз. Канча убакытта киришет негизичи? Талон бергенден кийин кезеги тез эле келип атат. Бир максимум 2 мүнөттүн ичинде кезектин эмесине келип атат. Эми өзүңүз айтмакчы, бул жерде ар кандай маселелер менен келет да. Анан бул жакта отургандардан сурасам, бир 3 сааттап күткөндөр деле бар экен. Баары документтерин алып келип алыпчы. Аларга көз карашыңыз кандай сиздин? Эгерде ушундай көп мөнөтө туруп кала турган болсо, значит документтери туура эмес болуп же документтерин күткөн жарандар дагы бар бул жерде күтүп отургандар. А эгерде жарандардын документтери бардыгы толугу менен так болсо, тез тапшырып, тез өтүп кетишет. Рахмат. Биз анда азыр ушул эже айткандай эле 2 минутанын ичинде ушул жерде биз жарандарды кадимкидей өзүнүн жарандык кызматына пайдалануу үчүн бул жака кирет деп айтышты. Ал эми бул жерде күтүп отургандар эмнеден улам кайсы маселе менен келгенин өздөрүнүн жерине сурап көрсөк. Саламатсызбы? Кайсыл жактан келдиңиз? Келгениңизге канча убакыт болду? Азыр келдим мен. Кандай максат менен келдиңиз? Надия мен. Өзүм келдим, баламга нима паспорт алыптыр да ашыңга келдим. Демек азыр келдиңиз, очередь талон алдыңызбы? Жок, алмадым алы. Ал элексиз, э? Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кандайсың? Балаңыз менен келипсиз, канча убакыт болду? Кайдан келдиңиз? Оштон эле келдик. Эмне максат? Российский паспорт болчу, регистрация кылганы. Талон алдыңызбы? Талон алдык, кезек келди, бирок кайра кирсек чакырбадык деди. Бир саатка жакындап калды. Бир саатка жакындап ушул жерде турасыз, э? Турасыз. Балдар менен келгенде кезексиз эле, талонсуз эле берилет деген сөздөр болуп атат да. Буга кандай карайсыз? Билбейм, азыракта келип сурап кетти, бирок биз уже кирип чыккандан кийин азыракта келип сурап кетишти. Эми уже поздно, биздин эмебиз кирип чыгып кеттик да уже. Азыр болуп калды уже документибиз. Рахмат эжечи. Агай, саламатсызбы? Каяктан келдиңиз? Келгениңизге канча убакыт болду? Мен арабандан келдим. Келгенине бир 10 мүнөттөй болду окшойт. Электрондук талон алдыңызбы? Алдым. Канча убакыттан кийин көрсөтөт деп турат бул жакта? Тактайды карап турасыз да? Эми эле келдим азыр немеге. Анан сиздин неме араванда жашайсызбы? Араванда жашайм. Анан араванда жокпу паспорт? Бар, айырда 4 күндүк деди эле, мен 2 күндүккө бердим да азыр. Демек эртерээк паспорт алдыңыз? Ооба. Саламатсызбы? Сиз да паспорт алуу үчүн келдиңизби? Ооба, Ош шаарынан келдим. Ош шаарынан келдиңиз. Канча убакыт болду келгениңизге? Жарым саат болду. Жарым саат болду, э? Негизи кезек күтүүдөн кыйналбай атасызбы? Жок. Эми кезек көп болуп калат, кээ бирде кыйналасың. Эми тез кетип калсаң жакшы болот эле, эми азыр көп экен, адамдар келет экен, ошентип турат экенсиң күтүп. Башка жолун таап алсаңар анан жакшы болот эле, тезирээк күтүп турганыңа. Рахматчы. Аба, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кайсыл жактан келдиңиз? Алмалыктан. Алмалыктан келдиңиз. Канча убакыт болду келгениңизге? Бир саат боло элек. Бир саат боло элек. Талон алдыңызбы күтүү үчүн? Алдык, сүрөткө түштүк. Азыр күтүп атам. Электрон тактайды бул жакты карап күтүп атасызбы? Ооба. Сүрөттөр тияка чыгат да. Ошону күтүп атам. Анан аба айтсаңыз, бул жердеги жетекчилер айтып атат, убакыт бир 2 минутадан бир 10 минутанын убакытына чейин эле келип, бир 30 мүнөт ичинде уже биздин немебиз, жарандарыбыз чыгып кетиш керек деп. А сиз келгениңизге бир саат болдубу? Биз биринчи эгерде кайерге барышты билсең болушу мүмкүн. Биз билбейбиз да кайерге. Ояка барып сурадык, тияка барып сурадык, алар анан мынандай моундай моундай кыласыз деди. Бул жерде атайын маалымат берүүчү бар экен да? Сизге жооп беришпедиби? Жок, жооп беришти. Адам көп да. Эже, саламатсызбы? Саламатсызбы. Кайсыл жактан келдиңиз? Канча убакыт болду келгениңизге? Эми эле келдик. Эми эле келдиңиз, э? Кайсыл жерден келдиңиз? Карасудан. Карасудан.
Бул жерде эмне максатта келдиңиз? 2 күндүк паспорт тапшыралык деп келдим. Паспорт алып. Негизи Карасуда андай тейлөө кызматы жокпу? Эмнеге бар? Аякта 4 күндүк, 8 бирде 2 күндүк бар. Бизге срочно керек, сиңдим Россияга чыгыш керек. Тез арада керек болгон үчүн бул жака келдиңиз, э? Негизи Кыргызстандын 4 бурчунда тең паспорт алууга мүмкүнчүлүк бар, бирок бул жерде негизи шаардын баягы жарандары келип тапшырат да. Анан сизге нааразычылык жокпу? Кезек күтүү деген нерсе болду. Эмне отурабыз? Азыр келет, сүрөт чыгат, алат, тапшырабыз. Проблема жок, рахмат бардыгына. Рахмат жок. Сизге бир нерсе айтсам болобу? Айтасыз. Мен силерден суранам. Биз ЗАГСта ОМС алган аябай кыйналып атабыз. Ушуну карап коюңуздарчы. Эмнеден улам кыйналып атасыз? Оңдолбойт, бир тамгалар оңдолбойт экен. Ошентип аябай эл кыйналып атат. Сиз лучше ушуну занимат этпейсизби? Документтериңиздин баары эле туура болуп атабы, эч кыйналбай атасызбы? Бул жерде проблема жок экен. Жок, ошол сиз айтып аткан суроо боюнча. ОМС жөнүндөбү? Эми бир тамгасы неправильно болсо 6 ай, 4 ай күтүп атпайбы? Бул жерде атайын келген калкты тейлөө борборуна келген жарандар мына ушул жерден гана сүрөткө түшөт. Себеби дегенде сырттан түшүп келе алышпайт. Себеби дегенде бул жерде атайын электрондук өзүнүн нормасы менен чыгарып берет экен. Саламатсызбы? Жумушуңуз тоскоол болбодукпу? Жок. Аты жөнүм Аймерим Талатбек кызы, ТМЖ телеканал жарандык көзөмөл берүүсү. Негизи айтып атышат бул жактагы сиздин кызматкерлер башка сырттан түшүп келгенге мүмкүн эмес, только ушул жерден түшүш керек, ушул жерден гана түшүш керек деп, э? Ошондойбу? Ооба. Себеби бизде баягындай электронный система да, сүрөт чыгарылбайт. Сүрөт чыгарылбайт, жөн эле коду менен электронный системада коюлат баягындай. Ошол? Ошону. Бул нерсе мурунтан бери эле барбы же жаңы кирдиби? 2015 башталган. 2015-2016, 2017 жылы уже күчкө кирген. 2017 жылдан башталып тура. Анан сырттан дагы ушундай системада кылып келүү мүмкүнбү, мүмкүн эмеспи? Анан баасы кандай силерде? Баасы жок. Бекер гана түшөт. Бекер түшөт. Ооба. Жакшы экен. Анан 2017 жылдан бери иштейсизби анда бул жерде? Мен өзү 2013 жылдан. 2013 бери иштесеңиз акыркы убактарда ушул шаардагы калкты тейлөө борборунда кезек күтүү уламдан уламды жогорулап адамдар кыйналып атат деген билдирүүлөр бизге келип атат. Анан сиз 2013 бери иштесеңиз жылыш барбы? Мурун кандай болчу, азыр кандай? Жылыш бар. Мурун кайра эме кыйын болгон да. Себеби бир документтеме кылыш үчүн айылга барып кел, аяка барып кел, мына жака барып кел деп ушундай болчу. Азыр эч жака барыш жок. Паспортуң болсо, ЗАГСың болсо болду, метркең болсо. Бар жок келесиң, ушул жерде эле бүтүрүп кетесиң. Мурункудан азыр кайта оңой болуп калган да. Менин байкашымча бул жерде атайын маалымат кызматы, атайын электрондук талон берүүчү кызматы, ошондой эле бул жерде электрондук сүрөткө тартуучу жана ошондой эле бул жерде кассалар бар экен. Анан бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай эле VIP кызматы. Негизи эле бул жерде кандай кызмат аткарылат? Өзүңүздөр менен ошо чогуу болуп чыксак. Мен просто эле тапшырып бул жерде 2 орундуу бөлмө экен. Бул жерде отурган мана мага паспорт түшүп кетти, эмне деген сүрөткө? Сүрөткөбү? Сизгеби? Жок, неберемге паспорт алып келдим. Ошо сизге жарандашкан чыгып кетти. Жок, өзү без очередь паспорт алып келиш мага VIP немеде. Азыр бала йыгылайапты да. Бул жерде без очередьпи? Жок, без очередь эмес, бала йыгылап барды шуну. Мана, мана, мана. Ана, ана. Ишиңизди кыла бериңиз, сизге тоскоол болбойбуз, болгону гана суроолорубузга жооп берип койсоңуз болот. Бул жерде кандай кызмат аткарылат? Бул жерде VIP деп жазылып турат да. VIP дегенде кандай? Услуга деген бул оформление без очереди. Услуга 670 сом турат. Прескуранттарыбыз жазылган. Көрсө болот. Ушул прескурант боюнча атайын квитанция чыгарып бересиздерби? Эмне квитанция чыгарып берет? Негизи бул нерсе бар нерсе. Бар. Эмеси да мындай ийленип турат. Протокол номерлери, приказдары чыккан. Негизи эле баардык жерде эле бирдейби же шаар райондордо отличие этет, анан айырмаланабы? Шаар райондордо райондордо VIP услуга барбы жокпу билбейт экенмин анысын. Шаарларда бүт эле. Шаарда өзүнчө атайын кирген да. Да, бар. Токтому бар экен, өзүңүздөр көрүп тургандай эле 656 сом деп айтсак, 606 670. Эже бул жерде 656 сом деп турат да, 670 сом деп айттыңызбы? Сом.
касса 20 сом өзүнүн комиссиясын кармак. Демек биргеликте, биргеликте вообще биздин сумма 650 сом, касса өзүнүн комиссиясы менен 670 сом чыгарып берет. Негизи сыртта тургандарга караганда бул жака күнүнө көбүрөөк киришеби же азыр? Күнүнө ар кандай болот. Эң көп болгону жанагы немеге ажыга даярдык болуп загранпаспортко тапшырып атканда 36 адамга чейин болду. А негизи 12-ден ашпайт күнүнө. Ошол вип кызматта эки кызматкер иштейсиздер. Эки кызматкер. Бул жерде старший оператор отурат. Кээде кандайдыр бир түшүнүксүз ситуациялар болсо, ошол жака чыгып, ул немелер менен, граждандар менен сүйлөшүп, түшүнүксүз маселелерди чечип турат. Чечип берет, рахматчы. Негизинен бул жерден бир 150-дөй адамды көрүүгө болот. Бул жердеги кезек күтүүлөрдүн саны атайын электрондук тактайдын теш жактарынан уланбайбы же негизи эле шаарыбызда калктык төлөө борбору жетишсизби деген суроо туулат. Тиешелүү адистерден ошол кеңсенин тиешелүү адистеринен өздөрүнөн сурап көрсөк. Саламатсызбы? Жумуш кандай болуп атат? Жакшысыңарбы? Жакшы. Мен эки гана суроом бар да сизгечи. Бул жерде биз сурамжоо жүргүзүп көрдүк. Кезек күтүүлөрдүн саны ушул электрондук тактайга тыгыз байланыштабы же болбосо ушул шаарыбыздагы ушул тейлөөчү борбордун бир гана жалгыз гана болгонунан улам адамдардын саны көп болчу. Анан байкашымча бар экен, 2000-да кирип кеткендер бар экен. Ал эми бул жерде аксакалдар отурат. Бир саат болду келгениме, документтерим баары бар деп айтып атышат. Бул себеби кандай, ар кандай болуп бөлүнөбү же бир кызматка басым көбүрөөкпү же кандай? Жо азыр мына отурган эки аксакал боюнча биздин документ бизге кайрылган. Аксакал боюнча утере боюнча биринчиден кайрылган. Анан туган туруулуу көбөлүгү жок экен. Биздин сотрудниктер эки запрос даярдап беришти биздин ЗАГС отделдерге. Ошол ЗАГС запростордун жоопторору келсе, булар келип тапшырып коюшат. Жакшы экен, анан айтсаңыз, бул жердеги кезек күткөндөн кийин, талондорун алышкандан кийин атайын жарандык кызматынан пайдалануу үчүн ичкериге киришет экен. Чогуу кирип чыксак болот, сиз менен кош таанышып жүрөбүз. Алып келет балдар. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле электрон тактайдан өзүнүн номерин көргөндөн кийин бул жака өзүнүн жарандык кызматынан пайдалануу үчүн жарандар киришет экен. Эже саламатсызбы? Бияк муну көрсөтсө болот. Бул баягы электронный очередь пульт управления дейбиз да. Эже бул жака бир мүнөт карап көрө аласызбы? Кечиресиз же азыр бул жерде 3 адам күтүп атат сырттачы. Азыр мына 60-нчы адамды эмесин очередке келип калды. Азыр келиш керек. Мен өзүнө суроо, бул жака келип алып суроо берейин анда сизге. Эже айтсаңыз, бул жерде кайсы кызматты аткарасыз сиз? Бул жерде атайын сырттан операторлор жарандардын документтерин тактап даяр кылып берет. Биз адамдардын паспорттарын, данныйларын киргизип, электрондук база толтуруп беребиз. Мындайча айтканда документ кабыл алуу. Сырттагы кезек күтүп отурган адамдардын дагы баягы кезегин сиз басып турасызбы кнопка менен? 2 мүнөттө ар бир жаран 2-3 мүнөттө кабыл алынып чыгат. Кайрадан чакырабыз. Электрондук кезек менен келип таштырып чыга аласыз. Учурда 1 саат деп күткөндөр да бар экен да, 2 мүнөттө эмес же учурда биз сурап көрдүк. Ал деген адамдын саны көбөйүп кеткенде гана болушу мүмкүн, бирок андай болбойт. Азыр ожиданияда бир гана адам турат, андай мүмкүнчүлүк болбойт. Адам саны көбөйгөндө деп айтып калдыңыз, адам саны көбөйгөндө канча убакытка чейин күтүп калышат? 10 мүнөт бир эмесе. Жок, биз эртелеп чыгара беребиз, адамдын көптүгүнөн күтүп калышат да. Күнүнө 400-450 адам прием болуп калат. Адамдар бул жерде айтып атышат да, негизи эле өздөрүңүн менен да тыгыз байланышта болуш керек депчи. Булар отурбай, баспай эле отура беришеби же болбосо атайын интернетинде дагы атайын баягы системасы иштебей калабы деген билдирүүлөр дагы келип атат. Бул нерсеге көз карашыңыз кандай? Андай атайын эле чакырбай эле отура бертир деген ким көрүптүр? Андай болбойт. Чакырылган үчүн адам жок, батпаттан эле иштеп атат. Андай связдар болбойт. Сбой связи деп айтып атасыздарбы? Системалар бузулуп калуу деген нерселер бар болот болбой атабы? Болбойт, учурда болбойт анда. Негизи буга чейин болуп келгенби? Кээде болот.
Bir müddet, iki müddet tekrarında da pastayana bulur. Rahmet. Ece sana mısın be? Kıyıncılıklar bu böyle mi? Çok, ayvay, yakış olup kalıptır hazır. Негизи баштаганда эле жакшы болуп калыптыр деп калдыңыз. Башта кандай болчу? Башта сыртта өчүрүп көтүрүп, талашып, анан документацияга көп ора болчубуз. Азыр ар бири такталып жакшы болуп калыптыр. Анан бул жерден чыгып кеткен сизге окшогон эле жарандар айтып жатышат да. Интернетте катып калып, бир 5-10 мүнөт эле ошол жерде отуруп калган убакыт болот деп. Сизде нерсе болгон жок? Жок, меники аябай жолум болду окшойт. Жакшы өттү баары. Тез аранын ичинде эле мына бүгүн экинчи күн баары убактыма карап эле бөлүп келдим эле тез бүттү. Бүгүн кандайча экинчи күн эки күн документке жүрүп атасыз? Жок, кечээ учетум алмаштырдым өзүм убактыма карап. А бүгүн уже бүтүп атат. Келип баары бүттү. Кудай кааласа. Айтсаңыз, негизи эле бул жерде иштөө системасы кандай? Негизи өзүңүз айтып атасыз, атайын нормалар бар. Депутаттардын же кызматкериңиз айтып атат, 2 мүнөттөн ичинде киришет, буюрса тез аранын ичинде көрсөтүп чыгарыбыз деп атасыз. Жана айтпадыңызбы, 30 мүнөткө чейин кармаган болду. Нормалар барбы силерде атайын? Мынча убакытта бизде жаран кирип, өзүнүн кызматынан пайдаланып чыгып кетиш керек, эгер документтер туура болсо. Жок, өзү мына паспортко оформление өзүнүн нормасы бар. 20 минут. Бирок бул 20 мүнөткө баягы сүрөттүн обработка мөөнөтү кирбегенде, мисалы үчүн немеге жараң сүрөткө түшкөндө ар бир сүрөтү бизде бир фотооператор деген балдар бар, булар обработка кылышат да. Ашыкча чачтар уже мындай дефекттер болот, немелерди ошону обработка кылышат. Ошо ар бир сүрөткө мындай кыскача айтсак бир 10-15 мүнөт кетет да убактычы. Анан ошондо сүрөт даяр болгондо ар бир жарандын оформлениеси паспортко бир мындай көп болсо бир 6-7 мүнөт эле кетет. А өзү норма менен кичине биз запас менен көрсөтүлгөн. А эгерде мисалы үчүн эки баягы жаш балдардын паспорт болот, бул кичине кыскараак. Бул жерде баягы отпечатка пальцев немелери жок да процедура. А мына 18-ден ашкан немелер жарандар булардын немесин отпечатка пальцев коюшат. Ошол бир 7-8 мүнөткө барып калат да. А бул жер жарандарга кызмат көрсөтүүнүн бир гана бөлүмү э? Дагы башкалар дагы барбы? Бирде паспорт боюнча. Азыр дагы залыбыз бар, бул жерде чет элден жарандар ошо каттоодон өтүшөт. Анан прописка, выписка боюнча, жарандык боюнча немелер документ тапшырышат. Жүрүңүз анда бир четтен көрсөтүңүз. Бул жер кандай бөлүм? Ошо бизнестин кызматкерлери отурушат. Бул жерде ошо прописка, выписка боюнча чет өлкөдөн келген жарандарды каттоо боюнча эмне кылышат. Анан дагы эмне бар? Баягы паспорт, интерия боюнча документ тапшырышат. Анан райондорго баягы нике тууралуу күбөлүгүн жоготпойсо, ошо райондорго электрондук почта аркылуу биз запросторду жөнөтөбүз. Азыр немеге бар жок электрондук почта менен запростор кетет. Бизге жообу келсе, жарандар келип бул жерде уже тапшырышат. Мисалы үчүн чоң алайда бала төрөлгөн болсо, күбөлүгү нике тууралуу күбөлүгү же тууган тууралуу күбөлүгү жоолугун болсо, чоң алайга барыш кереги жок. Бияка арыз жазып коюп, биз запросту чоң алайдын ЗАГСына жөнөтүп коебуз. Бизге жообу келсе, жаран оформление кыла берет. Бардык кызматкерлер өздөрүнүн жарандарын кабыл алып пайдаланып атышат. Саламатсызбы? Кандай болуп атат жумуш ачеке? Жакшы, рахмат. Айтасызбы? Жок, азыр. Күнү канча жарандарды тейлеп атасыз? Бир күндө 100-150 ашык адам келет да. Чарчап калбай атасызбы? Чарчап калабыз. Бүгө барганда балдар менен сүйлөшкөндө убакыт болбой калат иногда. Эми жумуш жасап атабыз. Бирок мурдагыдан көрө азыр элдер азайып калды, жакшы. Эмнеден азайып калды? Эми паспорттун азыркы убакта кандай десе болот. Биринчиден ороза азыраак келип атабы, эми ороза кармап. Анан билбейм, райондордон азайып калды азыр. Мурда райондордон көбүрөөк келет эле бизге. Азыр ушу шаардын тегерегинде жашаган элдер эле келип калды, азайып калды мурдагыдан көрө. Бирок эл азайса бизге жакшы да. Негизи орозого чейин кезек күтүү аябай эле көп болуп атыптыр э?
Эми ал убакта кандай десе болот, ооба көп болду эле. Ал убакта паспорттун өзүнө дагы 400 ашуун адамдар келип, мына зал толуп кетип аткан эле. Бизде мурдагыдан эле мурдадан эле ушундай, мынандай цифровой менен баягы очередь негизинде киришет. Бирок эми билебиз эми адам азайып калды. Жакшы да, адам азайса жакшы болот. Анан эже айтсаң ошол кезек күтүүлөр болуп аткан маалда жетекчилерге айттыңызбы? Биз чарчап калатабыз, башка шаарыбызда бир гана тейлөө борбор биз эле болсок чарчап калатабыз деген нерселер айттылар, райондордон келип атса деген бир жалобаларды айтты. Айтканбыз, эми биздин жетекчилер муну жакшы билишет. Ушул Бишкектен келген жетекчилерден да келишип ушу биздин иштеп атканындай көрүп атат да эми ушул убакта эми анан шаардан кайра бир экинчи ушул калктык тейлөө борборунун экинчи жерин ачабыз деп айтышып атат. Эми билбейм, жакында ачабыз деген ушуну күтүп атабыз. Ага, саламатсызбы? Саламатсызбы. Биз ТМЖ деген телеканалдан жарандык, ТМЖ деген телеканалдан жарандык көзөмөлү берүүсү бизде. Кайсы кызматта иштейсиз азырда? Кайсы кызмат аткарасыз? Мен ошолорду калкты паспорттоштуруу жана каттоо бөлүмүндө башкы адистин кызматчысы. Канча убакыттан бери иштейсиз? Мен бул ушул кызматта иштегениме 2011 жылдан бери иштеймин. Эң ушул должностьта иштеймин. Жакшы экен. Баягы 2011 жылдан бери иштесеңиз бул жерде мындай профессионал болуп калыпсызда, анан айтсаңыз бул жердеги шаарда калктуу бир гана калктуу тейлөө борбору жетишсиз дегендерди уктук. Мурун кандай эле, ушу 2011 жылы жумушка киргениңизде кандай эле, барып барып азыр кайсыл тепкичтесиңер? 2011 жылга чейин деле мен паспорт кызматында иштеген, ал убактарда ички иштер министрлигинде тарап турган паспорт бөлүмүндө. Ал убакта шаардын ичинде 4 жерде калкты тейлеп турганбыз биз. Андан кийин калктык каттоо кызматы түзүлүп туруп, анан шаарда бир ушул калктык тейлөө борбору ачылды. Кийин элдин муктаждыгына эсепке алып туруп, Унаадыр шаарчасында да дагы бир паспорт ушундай калктык тейлөө борборун ачканбыз. Анан жанагы электрондук тизме деген боюнча муну мен оң жактарын гана көрүп жатам. Себеби мурдагыдай могул жерде жарандарды кабыл алып аткан биздин адистерибизге жарандардын бизге жумушубузга тоскоолдуктар аз болот экен. Керек болгон учурда чакырып туруп, анан менин азыр мына тартып алсаңыздар деп болот, мына кезекте болгону азыр 3 киши турат тиякта. Азыр мен жумуштарымды бүтүп туруп, кимиси ушул адистердин баардыгы эле кимиси жумушту өзүнүн алдындагы кардарды тейлеп бүткөндөн кийин могу кабыл алууну басат. Кабыл алууну басканда бул жактан талон менен кирип келише берет. Демек сиз бул жерди көзөмөлдөп турат экенсиз да? Жок, мен көзөмөлдөбөйм. Ар бир адистин алдында ушундай өзүндө бар. Сиздин алдыңызга да ушундай келишеби? Ооба, мен чакырсам мага келишет. Бирок менин негизги милдетим азыркы күндө наркы залда паспорт үчүн тапшырган операторлордун тапшырган документтерин туура туура эместигин ушул монитордон текшерип туруп, мен паспорт жасоо үчүн Бишкекке ушул жерде туруп жөнөтүп турам. Адистер узакка созулган кезек күтүүнү кызматкерлердин жетишпегенинен эмес, жарандардын документтеринин толук эместиги менен байланыштырышат. Ошол себептүү керектелүүчү документтерди тизмектеп берүүнү туура көрдүк. Жалпы жарандык паспорт алуу үчүн документтердин тизмеге 16 жаш курагына толо элек баланын жалпы жарандык паспорт алуусу боюнча керектүү документтер: биринчиси ата энесинин жарандык паспорту, экинчиси туулгандыгы тууралуу күбөлүк, үчүнчүсү паспорт алганына каршы эместигине байланыштуу нотариалдык уруксат кагазы, төртүнчүсү үй китеби, бешинчиси үйдүн ээсинин паспорту керектелет. Паспорт жоголгондугуна байланыштуу кайрадан паспорт алуунун эрежелери: биринчиси паспортту берүүгө карата арыз калкты тейлөө борборунун жетекчисинин атына жазылат. Экинчиси сүрөт калкты тейлөө борборунун ичинен алынат. Паспортко төлөнүүчү каражат кассага төлөнөт. Паспорт алмаштыруудагы керектүү документтер булар: биринчиси алмаштыруучу идентификациялык карта, экинчиси никелешүү күбөлүгү же болбосо бузулгандыгы же өлгөндүгү жөнүндө күбөлүк талап кылынат. Ал эми 16 жаш курагына толгондугу боюнча жалпы жарандык паспорт алуу үчүн кандай документтер керектелет? Биринчиси Кыргыз Республикасынын жаранынын паспорту же туулгандыгы тууралуу күбөлүк. Экинчиси сүрөт калкты тейлөө борборунун ичинен тартылат. Үчүнчүсү
калктын бирдиктүү мамлекеттик реестри базада болушу керек. Эгер маалыматтар жок болгон учурда үйдүн китеби керектелет. Эми кайра эле паспорт столдогу кезек күтүүгө кайрылсак, негизинен бир шаарда паспорт столдун саны боюнча норма мыйзамда жазылган эмес. Бирок кезек күтүүдөн жарандар өздөрүнүн укуктарын толук колдоно албай жатканын укук коргоо органдары тастыктайт. Мисалы Ош облусу боюнча айта турган болсок, аябай көп өчүттөр күтүп калышат. Аябай көп өчүттөр күтүп калганын натыйжасында көпчүлүк адамдарга кедергесин тийгизип калышы мүмкүн. Бир эле материалдык жактан эмес, социалдык жактан да көп кедергесин тийгизип калышы мүмкүн да. Бул жердеги мисалы социалдык жактан дегенибиз менен бир эле Ош облусунда, Ош облусу боюнча Ош шаарында болгондуктан мисалы Чоң Алайдан келип калышы мүмкүн, ал жактан Ноокаттан келип калышы же өзгөнүн бир айылынан келип калышы мүмкүн. Бул жерге келгенден кийин анын жата турган, тура турган жери жана башка жагдайлары шарты жок болуп калышы мүмкүн да. Ошол жагынан алып караганда биздин жарандарыбызда көптөгөн укуктар бузулуп калып атат. Эгерде бул калкты төлөө борборуну тез паспорттоштуруу, тез визалаштыруу борборун ар бир районго ача турган болсо, мен ойлойм максатка ылайыктуу болот деп. Мындагы жүздөгөн жарандарга тейлөө көрсөткөн кызматкерлер кезек күтүү көйгөйү боюнча төмөндөгүдөй жооп кайтарат. Мурунку 2011-ден бери иштейм. Мурункуга караганда ушунчалык жеңил, бирок жеңил болгон сайын элдерибиздин деле көнүп чыдамсыздыгы кетип атат, сабырыбыз кетип атат. Сабыр кылып өзүбүз чуркап барып мындай алсаңыз 10 мүнөттүн ичинде кетишет бирок жарандарчы. Анан документи туура эмес болуп калган болсо бир адамды ээрчип 4 адам келет. Апасы, атасы, анан биздин жаранды келиндер, жаңы келиндерди бир адам жанында сопровождение менен 4 адам келет. Ошентип кээде бир адам эле тапшырат сурасам. Анан сиз эмне келдиңиз? Мен бул келиниме карап келдим дейт. Ошондуктан да көбөйөт дейдичи. Ошентип көйгөйдөн көйгөй жаралган кезек күтүүнү жоюу үчүн жетекчилик жыл башында тиешелүү кызматтарга өз арызын таштаган. Маселе чечилсе, элге бир топ жеңил болорун калкты тейлөө борборунун жетекчиси белгилеп өттү. Биз ошо жылдын башында ишти баштаганбыз. Бизге жогорку немеден биздин ишканадан уруксат берилген. Биз муну Манас Ата кичи районунда Кудай кааласа июль айында жаңы экинчи калкты төлөө борборду ачып атабыз. Азыр ушу ремонт маселелери, техникалык жабдуулар боюнча неме болуп атат, тендер коюлган, азыр ушу госзакупка порталына чыгарылган. Демек кезек күтүүдөн улам атайын зарылчылык келип чыкты, ошондойбу? Ооба, бизге эгерде ушу биз статистиканы терчисек, мисалы үчүн кече келген 500 адам ичинде только паспорт боюнча ал жерде 40% только ушу шаардын тургундары болот. 60% ушу немеде Ош шаарынын жанында жайгашкан райондордон келген жарандар. А буларга немеге биз келбегиле деп айта албайбыз, укугубуз жок. Анан ошого биз ошо келген адам саны келгенде эмне териштирсек, ошого азыркы муну Ош Ленина 318-де жайгашкан калктын борборуна бул немеге келген санына туура келбейт. Ошого биз экинчини ачып атабыз. Жогоруда айтылгандай, аталган экинчи тейлөө борбору ачылса, мындагы элге да, элди тейлеген кызматкерлерге да бир топ жеңилдиктер жаралышына шек жок.